Салам, достор! Ыйык Рамазан айы тууралуу билгиңиз келсе, биздин каналдан алыстабаңыз. Рамазан – кечирим, мээримдүүлүк, береке жана жакшылыкка толгон убакыттардын эң касиеттүүсү, 12 айдын эң кайрымдуусу. Ошондуктан, бул айда чын ниети менен Аллага тобо келтирип, жалбарган адамдардын күнөөлөрү кечирилет. Рамазан айында орозо кармагандын касиети ушунчалык көп жана берекелүү. Орозо кармаган адам өзүнүн колу бутун, көз кулагын, тилин жаман нерселерден сактай билүүсү, башкача айтканда арам нерселерден коргонуусу, бирөөлөр менен талашып тартышпоосу зарыл. Рамазан айындагы бир айлык орозо исламдын 5 парзынын бири болуп саналат. Орозо мусулман акыл эси толук жана балакат жашына келген бардык адамдарга парз болуп саналат. Балакат жашына чейинки жаш балдар туткан орозо дагы кабыл болот. Айыз жана нифас абалындагы аялдар орозо тутушпайт. Аялдар бул абалдары бүткөн соң тутулбай калган күндөрүн каза кылып тутушат. Орозо кармагандын эрки күчтүү болот. Мээ кайнаткан ысыкта таңдайы катып суусаса да оозуна бир тамчы суу албайт. Орозо кармабоонун кечирилүүчү себептери. Сапарда болуу. Шарият боюнча жолоочу орозо тутпаса болот. Бирок орозону баштап койгондон кийин сапарга чыга турган болсо, анда орозосун тутууга туура келет. Эгер орозосун бузса, казасын гана орундатат. Жолоочулар үчүн эң жакшысы Рамазан убагында орозо тутуу. Оорулуу болуу. Орозо тутууга тоскоолдук кылган кандайдыр бир сыркоосу болсо, же болбосо орозо туткан маалда сыркоосу күчөй турган болсо, анда ал адам орозо тутпай койсо болот. Өтө катуу ачка болуу же денеде суунун жетишсиздигинен ден соолук начарлап бузула турган болсо, бул учурда дагы орозо тутулбайт. Карылык. Кош бойлуу болуу же бала эмизүү. Кош бойлуу аял орозо тутканда баласына же өзүнө зыян келе турган болсо, анда орозо тутпайт. Тутулбай калган күндөрүн кийинчерээк орозо кармап толуктайт. Кыйноо же коркутуу сыяктуу нерселерге дуушар болгондор ооздорун ачса болот. Орозону эмнелер бузат? Билип туруп бир нерсе жеп ичүү, жыныстык байланышта болуу, атайылап кусуу орозону бузгандык болот. Орозону эмнелер бузбайт? Эсинде жок жеп ичүү, билбестен жыныстык катнашта болуу, тиш пастасын этияттык менен колдонуу, бирок суу кекиртектен ары өтпөшү керек. Көзгө дары тамызуу, сурма коюу, тиш жулдуруу орозого кедерги туудурбайт. Бирок кан же дары сыяктуулар ичке жутулбашы абзел. Ооз менен мурунга суу алып чайкоо, тек гана сууну жутпаш керек. Сергүү үчүн жуунуу, сууда сүзүү же нымдалган кийим кийүү. Сууда сүзгөндө ооз мурундан кекиртекке суу кирбөөсү зарыл. Ушак айың жалган сүйлөө сыяктуу арам иштер орозону бузбайт. Бирок буларды жасаган адам оор күнөөгө батат. Кекиртекке ыш түтүн же уун, топурак, цементтин чаңы кирсе, чымын кирип кетсе бузулбайт. Эрксиз кусуу да орозону бузбайт. Ооздун ичиндеги, мурундун ичиндеги түкүрүк какырыкты жутуудан орозо бузулбайт. Күндүзү уктап калганда түшүркөп бел суусу аккандан орозо бузулбайт. Тиштер арасында калган тамак калдыгы төө бурчактан кичине болсо жана ал жутулса орозону бузбайт. Анткени майда тамак калдыктары түкүрүп сымал каралат. Гүл, байчечекей сыяктуу жыттуу нерселерди искөө орозону бузбайт. Орозо качан кантип ниет кылынат? Орозодо түн киргенден баштап эртеси күн так төбөгө келгенге чейин
ниет кылса болот. Күн так төбөгө келгенден кийин ниет кылуу убакыты бүтөт. Күн бата электе эртеңки күн үчүн ниет кылынбайт. Эртеңки күнгө ниет кылуу үчүн күн батып, түндүн кирүүсү зарыл. Орозо убагынын ар бир күнүнө өз өзүнчө ниет кылынат. Рамазан орозосуна орозо кармоого ниет кылдым деп айтуу жетиштүү болот. Бирок бул ниет чын жүрөктөн айтылышы керек. Урматтуу мусулмандар, баарыңыздардын кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Каналга катталып, биз менен бирге болуңуздар.